Урматтуу окуучулар, бүгүн биздин адам жана коом сабагынан өтө турган темабыз укук тармактары боюнча жалпы түшүнүк. Укук тармактары дегенде ушул адам укуктары боюнча, коомдук эрежелер боюнча, жалпы мамлекеттик укук тармактары боюнча жалпы түшүнүк беребиз. Сабагыбыздын максаты укук түшүнүгү менен таанышасыңар, ошондой эле Кыргыз Республикасынын жалпы укук түшүнүгү жана анын бөлүнүштөрү менен кенен таанышасыңар. Укук тармагы жөнүндө эң алгач түшүнүк алып алалы. Укук тармагы деген эмне? Укук тармагы коомдук мамилелердин кандайдыр бир ири бөлүгүн жөнгө салып турган укуктук ченемдердин өзгөчөлөнгөн жыйналган тобун айтабыз. Бул ченемдердин биримдиги алар жөнгө салуучу коомдук мамилелердин жалпыгында окшоштугуна жараша түзүлөт. Башкача айтканда жалпы укук тармагы деп ошол элдердин, мисалы үчүн жөнөкөй эле Кыргызстандын жарандарынын укуктарын жана алардын милдеттерин жөнгө салып туруучу тармак укук тармагы деп аталат. Бул тармак боюнча алар 20дан ашык тармак бар. Биз алар жөнүндө азыр кенен токтолуп кетебиз. Алардын негизгилерин келтирүү менен кыскача мүнөздөмө берели. Мисалы үчүн аларга кыскача мүнөздөмө берсек. Биринчиси, мисалы үчүн, эң биринчи конституциялык укук же болбосо мамлекеттик укук деп аталат. Бул конституциялык укук. Бул тармак мамлекеттин жана коомдун түзүлүштүн негиздерин, адамдардын укугу менен эркиндиктерин, жарандардын укуктарын жана милдеттерин, мамлекеттик органдардын тутумун бекемдеген мамлекеттин укуктук ченемдеринин жыйынтысы болуп эсептелинет. Же болбосо конституциялык укук өлкөнүн башкы мыйзамы, башкы китеби болуп эсептелинет. Эми бул конституциялык укуктун негизги булагы же болбосо ошонун негизги адабияты таянган булагы бул Кыргыз Республикасынын конституциясы болуп эсептелинет. Конституциялык укук ошол органдардын, жергиликтүү бийликтин, жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдарынын тутумунун түзүлүш тартибин, иштөө принциптерин, шайлоо түзүмүн бекемдейт, ошондой эле мамлекет менен жарандардын ортосундагы мамилелерди жөнгө салат. Башкача айтканда ушул жылдын башынан бери өтүп келе жатабыз. Ушул конституциялык укукта бийликтин 3 бутагы парламент, президент, өкмөт жана ошондой эле 4-үнчү бутак бул сот аткаруу бийлиги, сот бийлиги жана мыйзам чыгаруу бийлиги жөнүндө кенен алардын укуктары, милдеттери жөнүндө кенен айтылат. Андан сырткары жергиликтүү өзүн башкаруу, мисалы үчүн мурун губернатор, аким деп эсептелинип келсе, бүгүнкү күндө ыйгарым укуктуу өкүл, ошондой эле айыл өкмөтү, айыл өкмөтүн иштеген аппараттагы иштеген адамдардын баардыгынын мыйзамдары, укуктары, ошондой эле милдеттери тууралуу ушул китепчеде жазылган жана ушул боюнча каралат. Бул конституциялык укукту өзгөртүү бир гана жалпы элдик добуш менен же болбосо референдум менен чечилет. Экинчиси, бул жарандык укук. Жарандык укук жарандык мамиле түзгөндөрдүн укуктук абалын, менчиктүү укугун, интеллектуалдык иш аракеттерин жыйынтыгында укукту аныктайт. Келишимдик жана башка милдеттемелерди жөнгө салат. Бирок мүлктүк эмес мамилелерди тартылат. Башкача айтканда жарандардын ортосундагы менчик, андан сырткары руханий, интеллектуалдык акыл эсин өндүрө турган укуктарды ушул жарандык укук тармагы тейлейт десек туура болот. Алардын милдети, алардын укуктары тууралуу ушул жарандык укук тармагы тейлейт. Дагы бир укук тармагы бул шайлоо укугу болуп эсептелинет. Мисалы үчүн биз жогоруда айтып кеткендей укуктардын тармагы жалпы бир укук деген түшүнүк болсо ошонун ар түрдүү тармактары бар. Биз жогоруда экөөнө токтолдук: конституциялык укук жана жарандык укук. Ал эми үчүнчүсү болсо шайлоо укугу. Шайлануучу мамлекеттик органдарды түзүү тартибин, кандай шайлануучу органдар бар, мисалы үчүн жогорку кеңеш, жергиликтүү кеңеш, ушундай эле алардын жарандарын, ал органдарды шайлоого жана өздөрү шайланууга болгон укуктарын жөнгө салуучу укук тармагы болуп эсептелинет. Бул укук тармагы өзүнчө укук булагына ээ болгон Кыргыз Республикасынын шайлоо жөнүндөгү кодекси кабыл алынган. Демек шайлоо кодекси боюнча бул кимдерди ээлейт? Бул тармак эмнелерди камтыйт өзүнө? Бул тармак жогорку кеңешке же болбосо жергиликтүү кеңешке
депутаттыкка, президенттикке кимдер шайлана алат? Аларга талаптар кандай? Эмне үчүн талаптар ошондой? Андан сырткары канча жашка чыккан киши шайлай алат? Ал канча жолу шайлай алат жана кандай жол менен шайлайт? Эгер шайлоо укугун буза турган болсо, кандай жазалар, административдик жазалар көрүлөт? Ушулардын баардыгы атайын шайлоо кодексинде айтылган десек туура болот. Төртүнчү укук бул адамдар жашаш үчүн албетте мына көрүп атасыңар биринчи конституциялык укук болуш керек. Бул мамлекеттик түзүлүш экинчи жарандык укук. Андан сырткары ар бир адам шайлоо укугуна ээ бул эркин мамлекеттерде. Андан кийинки бул жер укугу. Жер укугу бул жер, суу, токой жана жердин ички казынасы. Мындай чыкканда кен байлыктар жалпы элге тиешелүү болуп эсептелинет. Жер укугу боюнча бул байлыктарды туура пайдалануу өзгөчө маанилүү. Анткени алар мамлекеттин жана элибиздин жашоо мүмкүнчүлүгүнүн негизин түзөт. Ошондуктан жерге, сууга, токойго жана кен байлык болгон мамилелерди жөнгө салуу үчүн ар бири өзүнчө укуктун тармагы болуп бөлүнгөн. Жер укугу жерге карата келип чыккан мамилелерди жөнгө салат. Кыргыз Республикасында жерге жеке менчик укугу белгиленген. Жарандар ошондой эле пайдаланыла турган жер тилкелерди ала алышат. Калктуу коңуштарда үй салуу ишкерлик жүргүзүү үчүн айыл жерлеринде дыйкан чарбасын жүргүзүү үчүн жерлер бөлүнүп берилет. Мындайча айтканда жер укугу дагы бир мамлекеттин байлыгы болуп эсептелинет жана белгилүү укук тармагынын негизги тармактарынын бири десек туура болот. Ушул жерлерди пайдалануу негизинен жер элдики, элдик болгондо анан мамлекет көзөмөлдөйт. Бирок кандайдыр иш чараларды кылууга мамлекет ар бир жарнанына үлүш жер бөлүп берет жана андан сырткары бир жогоруда көрүнүп тургандай дыйкан чарбаны жана башка иштерди кылуу ишкерлик жүргүзүү үчүн мамлекет ишкерлерге жер бөлүп берет. Ал келишим менен балким 30 жылга 40 жылга чейин арендага берилиши мүмкүн. Жер боюнча кенен айта турган болсок, жерди биротоло же убактылуу пайдаланууга болот, жогоруда айтып кеткендей. Ошондой эле жерди ижарага алууга, сатып алууга мүмкүн. Дыйкандарга жер узак мөөнөткө берилет. Эгерде дыйкан жерди өзү иштеп албай калса, ал жерди башка бирөөгө ижарага бере алат жана сата алат. Кыргыз Республикасындагы жерлер негизги кайсылар? Алар айыл чарба жерлери, ошол эле айыл чарба жерлер дегенде дан эгин эге турган, түшүм эге турган жерлер, андан сырткары калктуу пункттардын, шаар айылдардын жерлери, ошондой эле өмүр жайдын транспорттук, коргонуш жана башка тармактардын жерлери, жаратылышты коргоого, дарылоого, тарыхый маданий жактарга тиешелүү болгон жерлер, Токой фондусунун жерлери, суу фондусунун жерлери, запастагы жерлер болуп бөлүнөт. Жогоруда айтылган жерлердин ар биринин өзүнчө өзгөчөлүктөрү бар жана алар мыйзам тарабынан жөнгө салынган. Эми муну тереңдеп биз жалпылап беришибиз керек, бирок баягы кимде ким эгерде ушул жер боюнча кызыга турган болсо, жер кандай бөлүнөт, кандай алабыз дей турган болсо, ар бир жаран жер жөнүндөгү мыйзамдардын эң негизги болгон жер кодексин карап, ошол аркылуу ушул ишкердигин жана башка иштерин баштаса болот. Дагы бир укук бул суу укугу. Суу жөнүндөгү мыйзамдардын эң негизгиси Кыргыз Республикасынын суу кодекси болуп эсептелинет. Анда суу тууралуу, суу мамилелерин кандай органдар жөнгө салары, сууну пайдалануу тартиптери, сууну сактоо жана анын зыяндуу таасиринин алдын алуу алдын ала турган жоолор, сууну пайдалануу мамлекеттик эсепке алуу тартиптери жана суу тууралуу мыйзамдарды бузгандык үчүн жоопкерчиликтер каралган. Башкача айтканда суу тармагы дагы өлкөнүн негизги кен байлыктарынын бири болуп эсептелинет. Айрыкча Кыргызстандагы биздин климатка байланыштуу мөңгүлөр жана башка болгондугуна байланыштуу. Анан ушул суу жөнүндөгү мыйзамдар кандай колдонушубуз керек, негизги жоолор кандай болуш керек, зыяндар эмнелер, ушунун баардыгын суу кодекси камсыздап турат. Андан кийинки укук бул токой укугу. Токойлордун көп түрдүү мааниси болгондуктан жана аларды өстүрүү узакка созулгандыктан токой байлыктарын максатка ылайыктуу пайдалануу, сактоо жана көбөйтүү жалпы мамлекеттик милдет болуп саналат. Бул туура себеп дегенде климатка, ошондой эле адамдын ден соолугусундагы токой эң негизги жаратылыш байлыгы болуп эсептелинет. Ошондуктан бул проблемага тиешелүү көңүл бурулуп, токой мамилелерин жөнгө сала турган
Kırgız Respublikası'nın Tokoy Kodeksi işlenip çıkan. Benim Tokoy Kodeksinde neler karlat? Tokoy Kodeksinde neyizinden Tokoylar dilimi jaktan neyizdelgen kompleksti faydalanuğa, hazır koçurdun jana gelecektin talamdarın alayakalardı göğüt üstürüğü jana natijalı korkuğu, bizdin atamekenimizin jaratılış baylıklarının en manili kuramlık bölüğü katarı Tokoy'u saramcal doluk sana çarbakerdik mene mamile kılığı, yol kertçiliğin sezü çakrat jana eger de uşul misal üçün Tokoy'da kıyıp kete turgan bolso, kandaydır bir ziyan keltire turgan bolso, al mamleket tarafından Kılmışçada Ceza Kodeksi boyunca administratif cevabı Kılmışçada Kodeksini tartıp erkinden ajratılışı toluk mümkün. Ondan sırtlar şu tokoylarda ört jana başka tabii kırsıklar bolup ketpesi üçün atayın hizmetkerler şu yerde konul bölet. Dağı bir hukuk bu token hukuku ola Kırgız Respublikası'nın konstitüsyası boyunca yer altındaki baylıklar memleketin mençigi elimizin mençisi olup hesaptanet. Misal ki elin mençisi. Token mamilelerin mıyzam çeyinde cöngü salı için özünçe token hukuku degen tarmak gelip çıkan jana bu jagdaydı anıktagan mıyzamdar toptolup tartipke keltirilip yerdin ichki kazınası jöndögü kodeks iştelip çıkan. Bu kodeks boyunca bu kodeksin milleti mineraldık sıvıyonu gerektiği jana başka muhtaçlıklardı kanaattandır üçün yer aldın natıcalı, saramcalı jana ar taraflı faydalanımını kamsız kılığı token mamilelerin jöngü salı oşundoyla token cihatında işkanalardın, uyumlardın, mekemelerin jana jarandarın hukukların korgu jana mıyzam buyruktu çıngda olup sanılat. Bunda çetkinde token tarmağı degen de oşundoyla altın, gümüş, İnne gen baylık pozisyonunun bardığın tuğra elin kızıkçılığı için faydalanu andan sırtlar alarda faydalanu ekologiya ziyan gelbegi de kılıp faydalanu jana saramcaldı faydalanu açılgan uğulu zatlardı ekologiyaga tarat üyesten jiyin alardı tuğra koldonu jana öz uwagynda jaw uşunun bardığı token hukukunda karalgan. Emi administratiftik hukuk. Bu hukuk mamlekettik başka organların uyuşturduğu jana alardın atkaruu teskeri iş hareketlerin yürüyüşünde gelip çıkan çıkıcı mamilelerde jöngü salat. Bunda jalpылап айтканда административдик укуктук ченемдерди аткаруу иш аракеттерин жүргүзгөн органдарды түзүүнүн өзгөртүүнүн жоюунун энержелерин ушул органдардын алардын кызматкерлерин ошондой эле ушул жагдайдан жарандардын укук милдеттерин аныктайт. Мындай органдарга мисалы үчүн эсеп кылсап каржылоо, энерги, курулуш, айыл чарба, транспорт, байланыш, билим берүү деги эле бүткүл тармактардагы органдар кирет. Эми ушул жерде мисалы үчүн кызматтык абалынан мисалы үчүн акча алып кармала турган болсо же болбосо бир кызыкчылык үчүн мамлекеттин кызыкчылыгын жогору коюп чечип мамлекеттин кызыкчылыгын жеке кызыкчылыгын жогору коюп чечип кое турган болсо эгерде ошол жаран жогоруда айтып кеткен органдардагы тиешелүү жаран жумуш ордунда болбосо ушунун баардыгы ушул административдик укукта жазылган кодекстер боюнча териштирилип административдик салык же болбосо кылмыш жоопкерчилигине тартуу келип чыгат. Эми дагы бир маанилүү укуктардын бири финанс укугу же болбосо бюджеттик укук деп койсок болот. Мында укуктун бул тармагы мамлекеттин каржылоо иштерин жүргүзүү процессинде пайда болгон коомдук мамилелерди жөнгө салат. Мисалы үчүн бул эмне? Бул мамлекеттик органдардын иштеши үчүн алардын кызматкерлерине айлык төлөө үчүн ошондой эле билим берүү, саламаттык сактоо, жөөлөк пул төлөө үчүн мамлекет киреше топтойт, аларды жогоруда көрсөтүлгөн максаттарга жумшайт. Эми ушул жогоруда көрсөтүлгөн мисалы үчүн элдин баары бизнесмендер салык төлөп атат, ген байлыгынан бюджетибизге казынага акча түшүп атат, кайра ошонун баардыгын элдерге мисалы мындайча айтканда билим берүү тармагына саламаттык сактоого ошондой эле пенсионерлерге айлык менен иштегендерге бөлүп бериш керек. Ушуларды бөлүүдө аларды жөнгө салууда туура бөлүндүү кандай бир алишемдиктер кеткен жокпу ошонун баардыгын финансылык укук карап чечет. Дагы бир маанилүү укук бул каржыга байланышкан бул
салык укугу болуп эсептелинет. Жалпылап силерге айта кете турган болсок, салык укугу ар бир ишкер адам жаран тапкан кирешесин аныктаган өлчөмүн салык катары төлөп турууга тийиш. Салык канчалык көп төлөсө экономикабыз ошончолук жогору болорун билебиз. Бул деген мындайча айтканда баягы биз Кыргызстан тарыхта өткөндөй менчиктештирүү башталгандан кийин ар бир ишкер, ар бир жаран жеке салык төлөгө мажбурланган жана милдеттендирилген. Бул деген өзүнө түшкөн каржыдан ушул мамлекеттин суусун, жерин пайдаланып жаткандыгы үчүн мамлекетке салык төлөйсүң деген сөз. Жалпылап айтканда, ал эми салык төлөбөсө бул кылмыш жоопкерчилигине тартылат. Дагы бир укук бул эмгек укугу болуп эсептелинет. Эмгек укугун силерге жөнөкөй тил менен айта турган болсок, эмгек кодексинде мисалы үчүн адамдар канча саат иштеш керек, алар иштегенден кийин айлыгы канча убакытка берилиш керек, келишимде эмнелер көрсөтүлүшү керек, мисалы үчүн 8 сааттан 9 саат, 8 сааттан жумуш күнү ашпашы керек, айлыгы төлөнүшү керек, анда этика, эстетика эрежелери сакталыш керек. Ошондой эле мамлекет иш берүүчүнүн ортосунда жана иштөөчүнүн жалданышынын ортосунда эмгек талаштарын коргоо, алардын туура келишим түзгөнбү, туура эмес, алар юридикалык жактан туура, ошонун баардыгын карай турган кодекс бул эмгек кодекси болуп саналат. Дагы бир укук бул үй бүлө укугу болуп эсептелинет. Үй бүлө жөнүндө өткөнкү темаларда кененирээк токтолгонбуз. Эми бул боюнча Кыргыз Республикасынын нике жана үй бүлө кодекси иштелип чыккан. Бул боюнча кодекске никелешүүнүн тартиби, шарттары, мисалы үчүн ЗАГСга барып отурушу керекпи, кандай шартта үйлөнүлөт, ушунун баардыгы жубайлардын укуктары жана милдеттери, бири бирине болгон коомго болгон, ошондой эле ата эне жана балдардын укук милдеттери, бул боюнча өткөндө кененирээк токтолдук. Ата эненин балага, баланын ата энелеринин алдында кандай укугу бар жана ошондой эле алардын төрөлөрдөгү каза болуулардагы никеден бала асырап алынуу, ошонун баардыгын ушул үй бүлө укугу, мындайча айтканда үй бүлө тармагына эмне тиешелүү болсо, дал ушул үй бүлө укугу аныктап бекемдеп айтып берет. Дагы бир укук бул бүгүнкү күндө эң зарыл болгон, бул турак жай укугу. Укуктун бул тармагы жарандар менен мамлекеттин ортосундагы ошондой эле турак жай менен байланышкан мамилелерди жөнгө салат. Мисалы үчүн менчикке сатылат, же болбосо жанакы узартууга берилиши мүмкүн. Андан сырткары ошол жерди алып салууда жерди кандай шартталган, мамлекетке ошо жерди алгандыгы тууралуу мамлекетке билдиргенби, мамлекетине сатып алганбы, мамлекет ал жаранга документ, мындайча айтканда кызыл китеп бергенби, ушунун баардыгы талаштар болуп турган болсо турак жай укугунда сакталып айтылат десек туура болот. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Саламатта кал.